Бүгүн биз Көлмө медресесинин бүтүрүүчүлөрүнө диплом тапшыруу аземине чогулуп отурабыз. Бул жөн гана диплом тапшыруу аземи эмес. Бул илим жолундагы көп жылдык мээнеттин үзүрүн көргөн күн. Мына ушул бүгүнкү күндүн себепчилери болгон бүтүрүүчүлөрүбүздү орундуктарга орноштуруп алсак: Калназар уулу Эрбол, Бактияров Ислам, Райымбеков Нурислам, Токтосунов Бекмамат, Муратов Кайрат, Жумабек уулу Абдулкахар, Асанбай уулу Нурсултан, Шукуров Эмамали, Искендеров Сыймык, Абдимажит уулу Бегимкул, Абдибап уулу Абдулла, Надыров Айбек, Эмилбек уулу Байболсун, Айылчиев Турсунбек, Назаров Темирлан, Халилов Асилбек, Акылбек уулу Нуртилек, Шерматов Мухаммадали, Ахматкул уулу Нурмухаммад, Шаудинов Кайрат, Усупбеков Нурсултан, Шерали уулу Эрмек, Курманбеков Эрмек, Умаралиев Мухаммадали, Ширимбеков Нурсултан, Ильязидин уулу Төрөмухаммад, Турсунбай уулу Жумабек, Адахам уулу Абжалы, Абдырахманов Дооронбек, Абдукаримов Суханали, Жумагулов Абдумалик.